Önüne bak. Çıkma canım. Kapat. Nereye kapat? Yut komini aşağıdan böyle. Vallı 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 vallı. Yaparım. Туғандар, ассалому алейкум. Урматта жылқы сөйүшлөр, туғандар мастар ба, кутмандуу күн барыңыздарга. Туғандар, бүгүнкү биз Чарлышта, Жалоот облусу, Жерге Тал айылына келип калдык. Кечектеги Чарлыш туғандар 4-чү чарлыш болот. Алдыңыздарда турган бир жерди кашка туғандар, сатка чыгыптыр. Ушул жерди кашканын кененирээк маалыматын алып берген аракет кылды. Ээси өз маалыматын берсин анда. Ассалому алейкум. Орозбек ага кандайсыз? Аспака иштерсиз болуп атабы? Келин, ушташып койлу. Тысыз бака? Ат сатка чарсыз га? Оо, сатты берем. Кандай ат? Ат жашы жазга 2 асы болот да, жазга эми. Жазга 2 асы болот, 5 жаш. 2 асы болот. Жаштай номер өзүңүз карайсызбы? Жок, алган элем. Алган элеңиз. Канча болду алганыңызга? Алганыма 2 айдай болуп калды. 2 ай болуп калды. Улактары кандай болот эми ака? Улагы жакшы бар. Улагы жакшы ба? Үйрү бар. Үйрү бар. Бир жыл үйүндө жүргөн. Аха. Кулун кулунга тийбейт. Кулун жакшы карайт. Жакшы. Үйрү гарантия экен да? Үйрү гарантия. Үйрү гарантия. Иши да барбы? Универсал. Универсал. Универсал ат. Жазга ишке салса болот. Бар, жакшы. Кош, мала болор ба? Катты берет, бар. Колго жоошпу? Колго жоош. Колго жоош. Чынында ат соога экен, туугандар. Узун келген. Бою канча барып калат? Бою 1.60'тан жогорураак чыкса керек. 1.60 бойдосу. Мүчөлөрү сыны жакшы экен. Туруштуруп атты. Белди бат. Белди батпы? Күчтү. Арканы тартып көрсөңчү. Байпактарды кадап койсуз да? Улакка кетип атасызбы? Жакшы. Туугандар көрүңүздөр. Аттын аягы жеңил экен. Айдаңчы буран, бер айдаң. Узат койюп. Ön жака бир жолу. Эк жака бур көрүнчүкө буруштарын көрөлүчү бир, бур көрүнчү. Эк жака буруң, бери буруң. Болду, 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 болду. Ат даяр экен эка? Сууту келип, тарыбасына даяр экен тоолар. Ал эле улакка чаап, үйрү койсо болот экен. Өзүңүздөр көрсөңүздөр болот мына. Үйрү гарантия. Белерди бөлбөйт. Жок. Дагы бир жолу жылотунчу. Дагы бир жолу, а? Жылотунчу. Болду, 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 болду. Атын баасын канча болсо эка? Баасын 200 деп. 200 миң. Дыйкан бада. Сата турган кыл эле. Реальный клиенттер болсо чалсын, а? Жакын эле. Жакын эле. Топ турсуз эле, атын аркаларын көрсөтөнчү бир. Сыны жакшы экен да. Санеттери мына. Көрүңүздөр, жоон экен. Турпоолоктарга жакшы эле жарап берсе керек, а? Жакшы бардыгы жакшы. Жакшы жарап берет мына. Сыны жакшы экен. Жебиштери жакшы. Завод аны. Завод. Кайнаты жок. Кайнаты жерде ат эле. Жерде ат. Туугандар көрүңүздөр. Баасын сурап бердик, 200 миңге баланды. Долларга жазып койдум. Кызыккандар болсо чалып байланыштыр болот. Анда биз эфир жиңтайбыз. Амандашканча сак саламатта туруңуздар.